Кыздар жолу салынса, мен каршымын. Айтып коюңуз, атасы каршы болсо, апасы каршы болсо, 100 миллион жолу каршы болот. Ал Аллахтын буйругу. Аллахтын буйругу менен адамдын буйругу карама каршы келгенде, Аллахтын буйругу кылат. Сени жараткан Кудай Таалам өзү. Ошентип Аллахтын буйругуна каршы боло берсең, өлтүрүп коет сени ошентип эле. Оңой эле өлтүрүп коет. Медресеге барып, медресени жабам деп коркуткан милициялар башынан кан агып алып, өлүп калып атат баардыгы. Өлүп калбай, этият болгонуң. Бул ааламдын баарын жараткан, асман жерди жараткан, мени менен сени жараткан бул Аллах Субханаху Таала өзү. Анын динине каршы чыгам деп өлүп калгагының. Ошону шылдың кылам дегенде өлүп калгандары болгон. Бул динге асылбаш керек. А дин жок, башка нерсени сүйлө, медицинаны сүйлө, футболду сүйлө. Эми дин келип калдыбы силерге таттакын эле? Адамдарга түшүнбөйсүң, таң каласың. Сакал койсо каршы болот, жоолук салса каршы болот. Бирөө бар, баласы сакал койсо, күнүгө туруп: «Балам, сакалың ал, мен сага ыраазы эмесмин». Эмне, балаң алкаш болуп кетсе ыраазы болосуңбу? Кызы жоолук салса: «Кызым, жоолугуң ал, мен сага ыраазы эмес». Кызың сойку болуп кетсе ыраазы болосуңбу?